Улуу ата мекендик согушта совет эли эркиндик көз каранды эместиги үчүн жана аябай салгылашкан көк булуттуу кызыл армиянын катарында 300 000 жокерда ата мекендик коргоонун үлгүлөрүн көрсөтүшкөн. Нарын облусунун Жумгалы районунда Доскулу айылында жалпысынан 78 адам катышкан. Алардын ичинен согуш талаасында курман болгондордун саны 19, ал эми дайынсыз жоголгондордун саны болсо 35 адамды түзөт. 1945 жылы улуу ата мекендик согуштан кайтып келген ардагерлердин саны 24 түзөт. Мурсалиев Токон учурда 97 жашта, колундагы ордендерин көргөн кезде согуш күндөрүн эстейт. Ал фронтко чакырылганда 18 гана жашта болчу. Кан майданга кетип жатканда чыныгы согуш кандай экенин түшүнбөгөндүгүн айтат. Кардуу согуш анын жаштайынан эле колуна курал карматып, жокчулук менен ачкачылыктын жороо жолдоштордун айрылуу азабына салып чыйыр алганын айтат. 1945 жыл май айынын башында жеңиш деген сөз анын кулагына али күнгө чейин жаңырып турат. Анын өзүмө окшогон балдарга келечегин дүйнөдө тынчылык болсун. Тынчылык болгон соң анан жакшы жүрсөң жамандыкты көрбөгүн, жаманды көрбөгүн, жакшылыкты гана көргүн. Адам болгондон кийин каякта жүрсөң акыл иштөө болуп деп өзүңдү өзүң байкап, анан өзүңдү өзүң байкагандан мурун өзүң таза жүргүн. Дүйнө жүзүнө, анан дүйнө жүзүнүн ичинде Кыргызстандын ичинде өзүбүз үчүн Жумгал элине, Жумгал элинин ичинде биздин өзү Доскул айылына жашап, анан өзүмдүн жашаган элиме ага туугандар, өзүмө окшогон ала баргандар жакшылык болсун деп каалаймын. Дүйнөдө тынчылык болсун, тынчылыктын арасында ошондон ошондон токтоп калык да. Ошо канча жашыңызда ошо согушка майданда? 18 жашым. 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 18
Gazetim. Soğuk en yakın dostluk var mı? Kömür var mı? Durmuşka hatalardan geçkeli Dev atışan soğuş otun geçmeli Hatalar törelelek biz için Kala verdi tank aldığında Kala verdi tank aldığında Dev seri Hatalar Ir babasın mından ары жараңар, ыйла басын кемпири чалдар балаңар, капа болом каңырыгым жалындап, барган сайын суйулганга араңар, бубак басып апак болуп чачыңар, улам ары кетип барат жашыңар, урмат кылып унутушпай турпактар кылымдарга күбө болуп атыңар. Аттанга жер үчүн аттанган котман эл үчүн гүл коюп эске рыйлавам олуңар жокер эл үчүн эстеги Кан жок кайра батыштан эстелик болду эмалар